Эй, а эме, эмне кылалы, күйгүзө берелиби? Чакыра берели. Отурук. Ооба, күйгүзөр, күйгүзөр. Койду, келинче өчүп калат да. Мен барып чакырып таштайын. Эми олар де. Эй, бир башка понт менен чакырып келбейсиңби? Келатканда десең, свет өчүрөм. Башка понт менен чакырсаң, э? Жаман даярданып атат го болбосо. Э, Саке! Э, Саке! Бля, тиякта мушташып кетти, бля, ажырашып жүр деп элечи. Бүйтүп кой, эй, эй. Тиякта аман туруп, Максат байке мушташып кетти деп койсуң. Эй, сен өлүп калып жүрбүң. Эй, эме, эмне болуп атат, эй? Эй, терезени Терезени жап. Айбек эле электен мурда өчүп калбасын. Романтичный болбой калбасын. Эй, күйөөң болсо сор ийбейсиң. Болду, свет өчүрбөйлүбү? Ооба. Мен кармайын, кичине чоңураак. Давай, давай. Кулак эле мен экен да. Жок, күйбөй калып тур. Муну көтөрүп койчу. Кей, зажигалкаң кан? Ортого. Жок. Кетти. Айбек, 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 келдик, Айбек! Айбек, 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 келдик, Айбек! Сначала желание деп койду. Келе! Эй, кыздар, чыккыла! Өзүнчө кандай барган, кайсыңыз? Кандай? Эй, Ке, братан. Базар жок, рахмат, рахмат. Же керип эле жей берме, э? Бычак кана, бычак. Мына. Келе, пычак, сычак, олар ача ошонго. Бу айыптайып бара. Эң беш ручка сеники. Кааласаң банкасы менен, кааласаң баклажкасы менен. Азыр стакан менен деп кой, братан. Э, муну кантип кесебиз? Келе, жакындагыла. Кружканы эртерээк бошотпойсуң, Айбек. Неге? Кезебер, доске. Макс, келе, Макс, кел. Кел, бияка отур, Макс. Кел, Макс байке. Макс, кел. Эй, эй, эй. Бияка отурбай. Барактан монтип кесчи деп. Эмен эме албагыла, алда. Жок экен, э. Не сценарий? Эң каякты сценарий? Жүрөк түшөсүң да, баракта айырып атса. Эми жакмай эле. Канча алабыз, санап койгочу. Абла. Туулган күнүң менен куттуктайбыз. Ушинтип эле биздин арабызда жазырап, жайнап эле ушинтип жаныбызда жүрө бер. Сага чын жүрөктөн ден соолук, эң биринчиден ден соолук, үй бүлөң менен бактылуу бол, балдарың убайын көр. Ылайым эле аялың урушпай, сабабай калса экен. Ошо биздин коллективдин атынан мондай аста болсо көптөр көрүп, жакшы кабыл алып кой. Биз сени жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Ушунуңан жазба, айланайын, Айбек, Айбешка. Бактылуу бол. Ошо, кел. Келе, давай, жакшы сос болду. Базар жок. Алып жүрө турган состоруна кетти да. Даже сен быйыл жаман популярдуу болуп, ырда чыгып кетти сага, карачы. Кел, Айбек. Инстаграм баары эле Айбек, Айбек. Айылга чейин, э? Айылга чейин иштеп. Жакта Ади брат калдыбы? Ошондо могу бир кишини күйсө, эки кишини күй. Ай, братан. Сен могу экен. Это на счастье. Жакшылап эле кылбайсың, братан, кылганга. Ал Адиники. Адиники. Сага ал бир. Карачы, балдар де. Күчтүү балдар да, жалаң ПТСтин балдары. Э, жеттиби, э? А бул Адилет байке. Нарындык байке, Тайсондун акеси. Врачка утпадыбы жаңы эле? Жаңы эми эртеңден баштап Адилет байке экөөбүз видео тартабыз, прикол. Бүгүн болду. Азыр эле болду, азыр эле болду. Тайсон жеңди. Мынтет го, үстүнө чыгып дечи. Эмне кылайын дейт го. Сүйлөй берейин десеңиз, тартып таштайм. Туулган күнү менен өзү жаштын далайын жашап жана эгиз уулдардын кымбат сыйынды. Силердин шедеврби? Дайым жаныңда жакындарың ушундай үлкөн менен бирге, бириң менен бирге. Болсун, мындай кубанычың, сүйүнүчүң баарын тең бөлүшкөн жакындарың болсун. Ден соолук главный бизге. Ден соолугуң болсо, ушундай мүнөзүңөн жазбай эле жүрө бер, алдап только айткандай. Ошо сыйлуу жүр өзүң. Сыйлуу адамдардан бол. Бул видео сакталабы же удалить этилип кетеби? Память толгондон кийин. Болсун, өмүрүңүз узун болсун, мындай туулган күндүн далайын өткөзүңүз, көп жашаңыз, биздин арабызда ар дайым эле жакшылыктарда чогуу жүрө бериңиз, эч качан оорубаңыз, ичпиш оорубасын, тойлор көп болсун. Туура айтасың. Ишиңизге ийгиликтер болсун, ошо жалаң гана жакшылыктар болсун. Анан мындай кичине баягы күндө болбосо да, мен сыяктуу кичине жумөк болуңуз, акырындан акырындан кичине жума намаздарга барып, анан ошо баарыбызга ийгилик, мындай жакшы коллектив болуп, ушундай эле сый урматта болуп жүрө берели, эч качан оорубайлы, ушу дасторкондон нан, ырыскы береке эч качан кетпесин, айдан аман, жылдан эсен бололу. Кичине мындай пушка курула тургандай сүйлөсөңөр, чынында той тартып атканда беле акырын сүйлөйт беле же пушкага жетпейт. Пушка курула тургандай сүйлөңөрчү. Эки эгиз балаңыздын убайын көрүңүз, ар дайым жол түз жолго салып эле жүрө бериңиз. Ошо эки балаңыздын убайын көрүп, ар дайым алардын сыйында күлүп жайнап маңдайында жүрө бериңиздер. Ошондой эле коллективдин арасында күлүп жайнап талашканыңыз ырыскы болсун, эч качан тиштешпей эле, ар дайым эле ушинтип күлүп жайнап жүрө берели. Ушу ден соолукта болоңуз биринчиден, анан ишиңизге ийгилик. Рахмат. Деп койсоңор, кичине зор сүйлөгөндө чуучуга эле кичине чуу чыгарып, мындай атканда деп чыгарып, кичине анан мына отура бербей. Улам эле тос. Айбектер өлүп аткандай кылыппы? Балдар аягына чыккычак түгөнүп калат деп тосуңар эле кое тургучу. Чок толуп турат, ошо банка банка. Ана. Сок бар. Мына буякта болбосо бул эч коркпочу. Мен сүйлөй берейин, э. Кичине. Менде улуулар калган жок. Сүйлөй бер, катары менен кетип атат. Укам сага урсат. Сен менен тең шайтан көчөт го. Айбан, ушу туулган күнүң менен, туулган күнүң дагы дагылайын өткөз. Эң главный ден соолук болсун, баарыбызга ынтымак болсун. Ыймандуу бололу баардыгыбыз, э. Биринчи эле ыйманды унутпайлы, ыйманыбыз жок болсо баардык ушундай жакшылыктар да болбойт экен да. Ушинтип биргелешип отурбайт да экенбиз да, ошон үчүн ыйманыбыз, баарыбызга ыйман берсин Алла. Ден соолук берсин. Ушул экөөнөн башкасынын баары табылат. Ушул экөөнөн айырбасын, э. Дубасын окуп салбайсыңбы сразу эле? Деп майрам шайынча бе. Баспы чыгарып койгон. Баягы төрдө отурган киши кантип чыксын э? Айбек байкеден кийинки туулган күн меники. Эртең паспорт жазатайын деп атам. Жакшы туулган күн болсо, курсаң ток жүрөт экен. Бүгүн Айбек байке эки жолу бар деп. Эртең туулган күн болсо, курсак ток жүрөт экен, нормально. Хотя бы жанында жүрүп кеткен деп койчу. Амонин. Амони качан? Жакында. Качан? Жакында болгондо качан? Ноябрдын 29. Эртерээк айтып кой, анан эртерээк тайып кеткенде. Аббаске сразу айтам го. Алдын алычы. Кетемиз. Качып кетемиз. Ден соолукта болуңуз, ар дайым сыйлашып, дасторкондун астында ар дайым ушундай күлүп жайнап отуруп жүрө берели. Айтылып.